Машалла. Ассалому алейкум, туугандар! Бүгүн Өзгөн жергесинде, Салам Алик айыл өкмөтүндө, Кызыл Чарбадан мына ушул ат сатууга чыгып атат. Буюрса, мына ушул ат боюнча катары маалымат беребиз. Кызыл Чарбага кар жаап койду, туугандар. Буюрса, аттын маалыматын ээсинен катары алабыз. Бүгүнкү чалышта эки ат чыгат. Өткөндө дагы кара кашканы тартып кеткен элем Кызыл Чарбадан. Ошол жерден азыр эки ат катары сатууга чыгат. Биринчи ат боюнча катары маалыматын берели. Видеону аягына чейин чогуу болуп, назар салып туруңуздар. Ээсинен катар маалыматын алалы. Ассалому алейкум. Алейкум. Ака, бул кашка ат боюнча маалыматын берели. Жашы канча болду? Бул кашка аттын жашы 3 асый, жазга 4 асый болот. 3 асый, жазга 4 асый. Ооба, карабайыр. Өзү кыргыз жылкы. Таза карабайыр. Машалла, мына жаныбар жулунуп турат экен да, жаныбар. Жеп ичиши жакшы, такага жоош. Такага да жоош. Үйүргө коюлду, ака? Үйүргө коюлду, быйыл желеде болду. Үйүрдө кандай, ака, кулун? Үйүрү ичинде мындай? Жакшы, кулунга тийбейт. Кулунга тийбейт. Жоош. Жоош. Улакка чабылдыбы? Улагы, кудайга шүгүр. Улагы жакшы. Жакшы кирип чыгат. Кирип чыгышы жакшы. Эми али мактай берсең, нерсе бүтпөйт да. Баары ушул аттын. Баары ушул. Ооба. Бою канча чыгат, ака? Бою өлчөгөн эмеспиз, эми 1,55тин үстү болсо керек. 1,55тин үстү чыгып калат. Боюн өлчөгөн эмеспиз. Машалла, мына боюн өлчөбөдүк дейт, эми 1,55тин үстү чыгып калса керек дейт. Көрүп атасыздар, сыны, формасы жайында экен. Буту колу таза, ака. Буту кол тап. Жакыныраак алып келип коеюн, буту колун көрсөтүп коелу. Жаныбарды өздөрү дагы көрүп баа бересиздер. Машалла, жаныбарды көрүп өзүңөр дагы көрөсүздөр жанынан. Ушундай токтотпойчу, туяктары мындай тегерек көрсөтүп коеюн жаныбардын көкүрөктөрү. Ака, суудубу? Чабылып атат. Чабылып атат. Машалла, мына артында карлар, кар топтолуп, уже жарым ашып мына такасына. Атты көрүп атасыздар, туугандар. Зор, бабысын жакшы эле Казыктуу аты. Багып коюптур. Узатып койсок болот, а? Кой бер. Мына, машалла, жаныбар чатагын кеңири алып алып, чуркашы жакшы. Жаныбарды көрүңүздөр, машалла, мына. Жылоосу эми жакшы. Жылоосу да жакшы. Тарбиясы бүт жагынан эле келген. Ооба, такшалып калган эми. Такшалган ат. Ооба. Машалла, мына жаныбар. Эми ал жерде кар дагы, көрүп атасыздар, токтогондору чатагын кеңири алып токтойт экен жаныбарчы. Машалла, улагы да уже чабылып атат дейт. Улакка чапса боло берет, уже даяр, а? Даяр аты, чабылып атат. Алып эле улакка чабып кетсеңиздер болот экен жаныбарды. Машалла, башын көрүп атасыздар, моюнун тик кылып алып, өзүн алып жүрүшү мыкты, туугандар. Ака, бул жаныбардын баасын канчага коебуз? Бул жаныбардын баасын 280 000. 280 000. Жакын эле. Жакыны, сүйлөшөбүз дейт. Келип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот, туугандар. Кудайга шүгүр, улагы таамай. Улагы таамай, кудайга шүгүр дейт. Мына келип көрөсүздөр дагы, сүйлөшүп алсаңыздар болот мына ушундай өзүбүздүн кыргыз жылкысын. Анда эмесе биз акабыздын экинчи атын чыгаралы, экинчи атын дагы көрсөтөбүз. Видеонун аягына чейин чогуу болуп туруңуздар. Машалла, мына жаныбар, экинчи ат, акамдын аты. Өткөндө дагы тартылды эле, ака. Ат боюнча маалыматын берели. Эмне болду, ака? Бул ат өткөндө ушу бир жума болуп калды го тартылганына. Аябай көп адам чалды буга. Анан бирөө алам деп кичине акча берип которду. Анан ооба айткам мен. Өзү договорубуз кечээ эле да. Кечээ келиш керек эле. Келип алып кетиш керек эле. Мен айткам, эгерде ошондон өтүп кетсең, мен атты сатам десем, эркекче, эркекче деди, бирок азыр эми звонок кылсам албайт дагы, WhatsApp менен сүйлөсөм жооп дагы бербей атат да. Телефон албай атат. Албай атат. Мен сооданы бугуп койду да, кыскасы. Сиз сатылды деп бердиңиз да? Мен чалган адамга сатылды деп аттым да. Машалла, жаныбар. Ат эми ушул ат. Күлүк ат. Өткөндө дагы видеодо сонун чыкты эле жаныбар, мына көрүп атасыздар. Ат жакшы өзү, мына көрүп атасыздар. Чуркаштары, өзүн алып жүрүшү жеңил желпи, мыкты ат экен. Көрүп турасыздар. Оңго солго буруп койсоң, Баасы чечилген экен эле да, ака, бүт. Эми келип эле ошо не кылган эле. Эми алам деп уверенный сүйлөп, анан кайра айныды да. Телефонун албай коюп, сооданы бугуп койду, кыскасы. Сооданы бугуп койду дейт. Бул жаш канча эле, ака? Жашы 3 асый. 3 асый. 4 асый. Жазга 4 асый. Үйүрү бар. Үйүрү бар. Улагы? Улагы Тамай. Булар, кудайга шүгүр, аттардынчы. Тайказанга тамай токтойт. Беш бешке тайгаш экен да. Чабылып жүрөт. Беш бешке чабылып жүрөт тең. Буту колу таза дегенсиз, э? Таптаза. Жеп ичишет, жооштугун айтпайм. Породачы? Порода эми билбейм, эми кичине аралашмасы бар го дейм. Сыны башкача бирок жаныбар да. Ооба. Караңыздар. Жеңил да? Жеңил ат. Өткөндө дагы аябай жеңил ат болуп жакшы жүргөн жаныбар. Азыр деле көрүп атасыздар. Өзүн алып жүрүшү жеңил. Тың ат экен да жаныбарчы. Машалла. Жаныбар. Жакыныраак көрсөтүп коеюн, жакыныраак алып кел. Камчы. Чекеден көрсөтөлү жаныбардычы. Бери карак. Машалла. Мына. Кеткенин көрүп атасыздар. Жаныбар жеңил. Журкашы дагы мыкты. Өзүн алып жүрүшүчү. Мына, машалла, жаныбарды көрүп атасыздар. Токтогондору, өзүн алып жүрүшү мыкты жаныбар. Бурумдары да уже бүтө эле келген. Оңго солго буруп койгун, чаап барып. Бур. Бери агына. Жаныбарды көрүп атасыздар. Болду. Чабып кетип ат деле бурулат десеңиз жаныбар, а? Машалла. Ат мыкты, туугандар, жаныбар. Келип көрөсүздөр. Экранга агабыздын WhatsApp связь номерин калтырып коебуз. Ден соолугу сыртынан эле көрүнүп атат, буту колунда мындай көрүп эле байкайсыздар жаныбардын. Машалла. Ака, мунун баасын канча койдук эле? 270ке койгом. 270 миң? Ооба. Кем болот, а? Болот кеми. Машалла. Соодасы болот. Келип келип көрөсүздөр, туугандар. Кайрат. 270 миң сом ошо сүйлөшөбүз дейт. Келип көрүп, сүйлөшүп алсаңыздар болот. Андай эми ар кандай эме болуп калат. Кээ учурда алам деп уверенный андай ситуация болуп калат. Алам деп ошо боюнча азыр эми связьга чыкпай атат экен да. Соодасын бугуп коюптур. Эми келип өздөрү дагы көрүп, сүйлөшүп, мына ушундай жакшы атты алып калсаңыздар болот. Ар бир көрүп жаткан агалар, бир туугандар, колдор иретинде ушул видеого бирден лайктан басып коюңуздар. Ушундай жакшы жылкылар баарыңыздарга насип кылган болсун. Каналга катталдар каттала кетиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.